Жогорку кеңештин бир жумалык тыныгуусунан кийинки алгачкы жалпы жыйынында чек арадагы кырдаал өзгөчө үңкүртөө боюнча маселе кызуу талаш тартыштарды жаратты. Буга айрым депутаттардын аталган суроолор боюнча өкмөттүн пикирин угуу сунушу себеп болду. Бирок коалициялык көпчүлүктүн өкүлдөрү маселе аткаруу бийлигинин иши экенин белгилеп, аны күн тартибинен алып салууга болгон аракеттерин жасашты. Шайлоочулардын талабын өкмөткө жеткирүүнү көздөгөн депутаттардын тиешелүү сунушу саясий шоу катары баалануусу парламентарийлер арасында кайым айтышууга себеп болду. Чек ара менен көчөкү биздин оппозициялары сүйлөшкөнүн өзүңөрдөр эле ойлойсуздарбы? Мунун баары эле коопсуздук деп. Биздин өзүбүздүн жананда жарандардын сүйлөгөн сөздөрүнө өздөрү жооп бере турган нерсени карасак болот. Бирок аны баарыбыз эле билебиз. Чек араны 20 жылдан бери чечсе чечмейт белек. Өкмөт чечсин да аны өздөрүчү. Же ушул жерде кыйкырып атып биз эле депутаттар чечсек чечийбейлиби? Биз айтып атабыз, поручение берип атабыз. Ал тастыкталып көздүн карегиндей болуп депутаттар айткандай акырын каралыш керек. Ушунун баарына кийлигишип атып ушуга келип атабыз мына. Кумтөргө 20 жылдан бери кийлигишип атып эмне болду азыр? Саясат болуп калды. Азыр чек арага дагы парламент кийлигише беребиз. Өкмөткө берели, иштесин. Урматтуу депутаттар, эми сөздү абайлап сүйлөсөк. Шоу деп эми чек ара маселеси эми шоу болуп калды бизге. Ошол жердеги жашаган элдерди ойлобойсуңарбы эми? Бала чакасы күндөшө через границу барып атат. Эми шоу деп Асылбек Шарыф сөздү баягы ачык айтканга токтотойлук. Ачык айтканга түрткү атасыңар да эми өкмөт айтышпай эле коюлу токтотойлук. Эми урматтуу депутаттар, кыргыздын жери өтүп кетип атат, мен силерге ачык айтайын. Эми ошону бүт ачык айтыш керек ошону. Угуп койбойлу, биз айтайлы, силер угуңуздар. Биз ошол жерин жараны катары айтпайлыбы? Натыйжада бул талаш тартыштарга чекит коюуга Асылбек Жээнбеков аралашты. Ал кечээ күнү тармактык комитеттин отурумунда чек ара маселеси жабык эшик артында каралганын белгиледи. Андан тышкары Аксыдагы үңкүртөө боюнча интернетте жарыяланган документтер жасалма деген өкмөт башчынын кайрылуусу бар экенин билдирди. Мына Сариевден ушундай маалымат болгондон кийин официалдуу түрдө алардын протоколун алдык. Силерге эле комитетте тааныштырылды. Ал жерде Сариев премьер-министр ачыгыла айтып атат. Бүгүнкү күндө баягы протоколдо интернетте жүргөн сөздөр ал жалган деп атат. Жыйынтыгында көпчүлүктүн сунушу менен чек ара жана өлкөдөгү коопсуздукка байланышкан маселелер жабык эшик артында каралмай болду. Эл өкүлдөрүнүн баамында өкмөт тараптан стратегиялык мааниге ээ чек ара маселесине олуттуу көңүл бурулбай жатат. Ал гана эмес, аткаруу бийлиги маалымат берүү, жарандардын арасында түшүндүрүү иштерин ойдогудай жүргүзө албай жатат дешет депутаттар. Өкмөт ушу расмий маалыматты берип аткан жерден өзүн ыкчам түрдө бере албандыгынан бир өзүн аксаттыгын көрсөтүштү. Эгерде маалыматты өз убагында жергиликтүү элге, бийликке жана жалпы коомчулукка билгизип турса, бул маселе мындай кырдаалды туудурбайт эле деп ойлойм эл арасында. Өкмөттүн курчуган кырдаалды жөнгө салууда чабал болуп жатканы оппозиция турсун көпчүлүктүн коалициясынын өкүлдөрүнүн дагы нааразычылыгын жаратууда. Маалыматтарга караганда эртең премьер-министр Темир Сариев жогорку кеңешке экономикалык жана социалдык багыттагы жасалып жаткан иштер боюнча отчет берет. Бул анын өкмөт башчылык кызматты андан ары улантуусуна чекит коюшу мүмкүн деген пикирлер бар. Мирбек Айткеев, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.